Илим Карыпбеков Анжеликанын короосуна таш ыргытты. Илим Карыпбеков өзүнүн Инстаграм баракчасына Анжелика жөнүндө пост калтырды. «Жигиттер, башка планетага барбай эле койгула. Анжелика ал жактан сүйгөнүн кантип тапканын билбейм. Жакшы эркектер болсо болгондур, бирок ал жакта мындан башка жакшыраак аял кишиден эч ким көрүнбөйт. Анжеликаны туурайбыз деп аңга кирип кетпейли, жерден эле движение кылалы», – деп жазган. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Айзада Жамгырчиева жакында той деди. Ырчы билдирүүсү боюнча айтып берди. Ырчы, теле алып баруучу Айзада Жамгырчиева жакында той деп даярдык көрүп жатканын күйөрмандарына билдирген. Көпчүлүк Айзада айым бойдокчулук менен коштошуп жатабы деген суроолорун айтышкан. Күйөрмандардан соболуна жооп издеп, Айзада айымга байланыштык. «Тойго даярданып, бутум бутума тийбей чуркап жүрөм. Менин тоюм эмес, ата энемдин 60 жашын белгилейбиз. Ата энемдин юбилейи 17-декабрга белгиленген. Той Таласта болот», – дейт ал. Маалымат булагы: Суперчекит.kg. Гүлшайыр Садыбакасова жана кызы ырчы Сайкал туулган күндөрүн белгилеп жатышат. Кыргыз Республикасынын эл артисти, «Кыз Бирак» тобунун негиздөөчүсү Гүлшайыр Садыбакасова жана кызы ырчы Сайкал Садыбакасова бүгүн, 10-декабрь, туулган күндөрүн белгилеп жатышат. Ырчы Сайкал Садыбакасова социалдык баракчасына бүгүнкү апасынын туулган күнүнө карата куттуктоосун калтырды. «Алтыным апа, туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Өмүрүңүз узун болсун, бекем ден соолук каалаймын. Иним экөөбүздүн маңдайыбызга бар болуңуз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Өзүңүздүн туулган күнүңүз күнү, 10-декабрда, мени да жарык дүйнөгө алып келип, бактылуу балалык жана ар дайым жанымда баска зоом болуп, мага жакшы жашоо тартуулаганыңыз үчүн чоң рахмат. Сиздин кызыңыз болгонум үчүн Аллахка чексиз шүгүр кыламын. Малайзиядан туулган күндү мыкты тосуңуз жана белек ала келгенди унутпаңыз», – деп куттуктоосун жазды. Маалымат булагы: Барометр.kg. Самара Каримова кайсыл жигиттен качып жүрөт? Акыркы учурда социалдык тармактарда Самара Каримова тууралуу ушактар күчөп кетти. Алардын сөздөрү боюнча, ырчы айымдын артынан бир жаш жигит чуркап жүрөт имиш. Анан Самаранын жанында дайыма күйөөсү жүргөн үчүн ал жигит анын жанына келе албай жатат. Балким, Самара ал жигиттен качып жүргөн окшойт. Бул ушак чынбы же калппы, аны эч ким билбейт. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Айсулуу Тыныбекова өзгөчө видеосун бөлүштү. Азия оюндарынын үч жолку чемпиону, балбан кыз Айсулуу Тыныбекова өзүнүн социалдык баракчасына жаңы видеосун бөлүштү. «Жашоо тоскоолдуктар жана кыйынчылыктарга, өйдө төмөн жагдайларга карабай керемет жана сонун. Ушундай учурларда өз жашооңдо бактылуу сезимдерин эки эсе сезип, баалап жана шүгүр айтасың. Өмүрүң, ден соолугуң, ата энең, жакын адамдарың жана артыңда сүрөгөн элиңдин сүйүүсү менен камкордугу үчүн Жаратканга шүгүр келтиресиң», – деп жазды балбан кыз. Эскерте кетсек, ушул жылдын сентябрь айында кыргыздын балбан кызы Айсулуу Тыныбекова мыктылардын дүйнөлүк рейтингинде биринчи орунга чыккан. Маалымат булагы: Заман.kg.